Каалаган жерден жүргүнчү алып түшүрүү Ош шаарында кадимки эле көрүнүш. Буга шаар тургундары да, айдоочулар да көнүбүткөн. Маселеге көп жылдан бери чекит коюлбай келет. Айдоочулар текшерүү болгон учурда гана эрежени сактабаса, калган убакта кайра эле каалаган жерге токтой беришет. Ал эми жүргүнчүлөргө тейлөө көрсөткөн агенттик болсо, маселени тынымсыз көзөмөл менен чечкени жатат. Ал үчүн айдоочуларга рейдтер уюштурулуп, жүргүнчүлөрдү болсо аялдамада гана турганга үгүттөшүүдө. Мындай текшерүү мурда планды негизинде гана жүргүзүлсө, азыр күн сайын өтө турган болду. Жоопкерчилик чектелген коомдорго биз буга чейин бир канча жолдагы каттарды эскертүү бергенбиз. Ушундай аялдамаларга гана токтосун белгилеп, окуучуларды калтырбай алыңыздар. Окуучулардын жол киреси 1 сом мыйзам түрүндө бекитилген бул. Мисалы 2016 жылга алсам 281 акты болуп түшкөн жалпысынанчы. Анан мына 2017 кечээки жылга 456 акты нарушениясы менен катталды. Абал жөнгөрүлгөнгө чейин жүргүзүлчү рейдтерге көпчүлүк айдоочулар макул эмес. Анткени мектепке шашып жаткан окуучуларды же жумушка бараткандарды албай койгонго болбойт. Элдердин баары аялдамада гана турса эрежени сактамакпыз дешет. Адамдар да туруп алат да, эми туруп алгандан кийин иштегени чыкканбыз. Албасак адам жок болуп атат. Аялдамалар пустой эле туруп калса, айла жоктон алып калып атабыз да. Коомдук транспорттордун туш келди жерге токтошуна жүргүнчүлөр менен айдоочулар гана күнөөлүү эмес. Ал үчүн жергиликтүү бийлик аялдама аралыктарын жакындатып, же атайын белгилерди орнотуп, жолдорду кеңейтип берүү зарыл. Чоң автобус менен чоң троллейбус дагы бүгүнкү күндө өтө көп көйгөй жаратып атат. Шаардын ичинде жанагындай остановка эмес, кичинекей жерлердин бардыгына токтоп, бирден экиден адам чогултуп алып жүрүп, себеби алар акташыбыз керек деп атат. Алар мисалга бир ай актабашы мүмкүн, бирок бир айдын ичинде элдин аң сезимине кирип, только остановкадан остановкага гана барып калат да. Ошол нерсени киргизишибиз керек. Белгилей кетсек, Ош шаарында 1200 ашуун маршрут бар. Алардын 700 жакыны күн сайын эл ташууга чыгат. Бүгүнкү рейдте 10 ашуун маршруттун айдоочуларына эскертүүлөр берилди. Өткөн жылдын декабрь айында жүргүзүлгөн 10 күндүк рейдтин жыйынтыгында 12 кичи автобус 1 айга, 17 кичи автобустун айдоочулары 10 күнгө жумушунан четтетилген эле. Айда Биделбек кызы, Азам Бузуреков, Ынтымак.